Кубан ажы менен Камчыбек дагы бир мезгилде оорушту өтө. Ушундай катуу оорушту. Кудай Таала, мен өзүмдү өзүм сооротом, туугандар. Шубак ажы Мухаммед пайгамбар динге 23 жыл кызмат кылган. Шубак ажы дагы 23 жыл кызмат кылды. Бул жагы болду деп аны алып кетти. А Камчыбек да айтты: «Сен дагы кыла турган иштериң бар. Эл башы болушуң керек. Сен калгын», — деп тапшырма алды бул. Ошон үчүн ушул Камчыбекти ушул командасы менен биз колубуздан келишинче колдоп коюшубуз керек, туугандар. Шубак ажынын шакирттери, аны сыйлаган адамдар анын керезин, суранычын аткарам десе, Чубак ажы кандидат болуп келчү Мекенчил партиясына добушун бериши керек. Ажыкенин керезин айтам деп кечээ Ташиевдин Жалал Абаддагы эл менен болгон жолугушуусунда атасы сахнага чыгып, толкундангандыгынан Ташиевди мактап, сөзүн бүтүрүп салды. Журналисттер барып аксакалдан интервью алсаңар болсо керек. Чубак ажыдан эмнеге ушул партияны тандадыңыз десем, «Садыр Жапаровдун атасын жакшы тааныйм. Ажы кишинин айтканы балдары үчүн закон экен. Атасы эл үчүн кызмат кылгыла, акча керек болсо саясаттан кеткиле, мага сөз тийгизбегиле» деп катуу урушкан экен. Ташиев экөө Ош окуясында төрт тарабынан ок жаап атса да, элдин тынчтыгын ойлоп, ошол жерде жүрүштү. Кокус адашкан ок тийип калса, экөө тең ошол жерден өлүп калышы мүмкүн эле. Өз жандарын тобокелге салган бул адамдар элге чыккынчылык кыла алышпайт деп, көптөн бери бардык партиялардын сунушун карап, алардын курамына анализ жүргүзүп, анан Мекенчил партиясына токтолуп, Уламалар кеңешинен чыкканын айтты эле. «Мен өз убагында элге айтып коюу парзымды аткардым. Анын айткандарын кабыл алуу же албоо ар бир адамдын өзүнүн иши». Ажы акенин шакирттеринин көбү бул маалыматты билбейт эле. Анткени ажы аке Мекенчил менен шайлоого бараарын тизме БШКга түшкөндө гана жарыя болуусун Ташиевден суранганын айткан. Тилекке каршы, ага жетпей дүйнө салды. Көпчүлүккө бүгүн ачыктап коюуну туура көрдүм. Ким эмне тилек тилеген болсо, Кудай Таалам ошого жардам берсин. Ушул жигиттери ушундай деп элдин астына келип, өзүнүн ой пикирин айтып атат. Ушуларга Кудай Таалам жардам берсин, ийгиликтерин колдоп, депутаттыкка өтүп кетишине миң мәртебе ыраазы болом. Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.